Ошто эс алуу күндөрү Ош Фест 2017 аттуу кербен жүрүшү болду. Ат, эшек, төө жана топозго жүгөрткөн кербендер Кыргызстанга Совет бийлиги орногонго чейинки кербенчилердин жүрүшүн кайталашты. Ушул сиз баштаган улуу кербен аман эсен, ийгиликте, тынчылыкта, аманчылыкта Ош шаарына жетип баралы. Амин! Ийгилик менен Аллаху акбар! Жумшак шайысын, кооз, зер буюмдарын мактап, Оштун элине сунуштаган соодагерлер кербени азыркы шаардыктарга Оштун өткөн турмушун даана көрсөткөндөй болушту. Асыл буюмдарды алып келе жатышат. Келип соода кылып кетиңиздер. Буга күбө болгон айрым чет элдик туристтер дагы иш-чара көчмөндөрдүн турмушун таанып билүүгө жакшы шарт түзгөнүн билдиришти. Мен үчүн өзгөчө кызыктуу болду. Мисалы, төөлөр байыркы заман менен айкалышкан. Аялдардын улуттук кийимдери да көздүн жоосун алат. Азыр салтанаттуу жүрүштө эл менен жүрүп, өзгөчө толкунданып жатам. Мына эми Оштун, Кыргызстандын байыркы тарыхында аз да болсо билип алдым. Ош шаарынын түштүк чыгыш тарабынан келген соода кербени каланын ортосундагы Токтогул эс алуу багына келип токтоду. Иш-чара андан ары улуттук кол өнөрчүлөрдүн жарманкеси менен уланды. Бул иш-чара Ош шаарындагы азыркы тынчтык абалды эл аралык коомчулукка көрсөтүү, шаар тууралуу терс пикирлерди жоюп, туристтерге жакшы жагынан жарнамалоону көздөгөн. Ош шаардык бийлиги тарабынан уюштурулган бул иш-чара USAID-тин каржылык колдоосу менен өттү. Бир өлкөнү дүйнө боюнча журнал аркылуу же гезит аркылуу сүрөттөрдү көрүп таанып келчи. Азыр болсо андай кылбай алган, азыр дүйнө жүзү блогерлер аркылуу, башкача айтканда блогерлердин социалдык түйүндөрдө жарыялаган видео сүрөттөр аркылуу Кыргызстанды таанып келип атышат. Дүйнөнүн Канада, Аляска, Америка, Европа деген жерлеринен туристтер ушу блогерлердин эсебинен. Мисалы үчүн айтсак, былтыр өткөн көчмөн эл оюндарыны абдан эле чоң, зор Кыргызстан үчүн эң жакшы туризм өнүгүш үчүн чоң салым кошкон бир иш-чара, чоң зор иш-чара болуп өттү. Ал иш-чараны Washington Post деген сыяктуу эл аралык ири басылмаларда, Forbes сыяктуу ири басылмаларда жазылып чыккан, билесиздер. Ушулар именно биз чакырган блогерлердин жардамы менен, алардын жазган блогтору аркылуу таанып чыккан да. Уюштуруучулардын айтымында өлкө бийлиги туризмге жакшы маани бербейт. Анын үстүнө Ош шаарына чет элден келген туристтердин саны 2010-жылдагы июнь окуясынан кийин кескин азайган. Азыркы мезгилде статистика боюнча мисалга Өзбекстанда туризм алтындан кийин экинчи орунда турат. Мамлекетке доход берген боюнча. Кыргызстанда туризм 20-чы орунда турат. Доход берүү боюнча. Биздин максатыбыз ошо департамент туризм жана юг аймагындагы жетекчилер жергиликтүү бийликтер менен биригип жок дегенде бир 5-чи маанилүү отраслга чыгарсакпы деген аракеттин ишин атабыз. Ага мүмкүнчүлүгүбүз кеңири бар. Ош шаардык бийлиги бул иш-чараны салтка айландырып, жыл сайын өткөрүп турууну убадалашууда. Ыдрис Исаков, Азаттык, Ош.